Ассаламу алейкум, достор. Охайо минасан, генки деска. За комментарий спасибо, за поддержку. Аябай колдоп атасыңар, рахмат, чоң рахмат силерге бүт барыңарга. Бүгүн что-то машинемди сүрүп койдум, потому что эртең бүрсү күнү тряпкамы алайын. Эртең бүрсү күнү бизге Кытайдын чаңы келет дейт. КОСА деп коет. Тиги научно р эмне эле, РМ 2,5 беле, кандай, 2 нитен го деп коет, 2,5 го деп. Ошон үчүн так машинени көргөзөйүн, анан чаң түшкөндө кандай болот, ошонун баарын көргөзөм да силергечи. Силер сурап атпайсыңарбы, байке, Японияда чаң барбы депчи. Текшеребиз. Мына 2 күн Кытайдын чаңы келип атат дейт. Машина таза вроде. Биягын сүрүп коеюн, анан чаң түшкөндө көргөзөм деп. Ушинтип япошканы аябай жакшы көрүш керек. Мен постоянно тартам го, «Люби как девушку, гоняй как тещу» депчи. Майын текшерип коеюн. Майы где-то бир 5000ден ашып кетти го, 6000 чуркады го дейм. Майын алмаштырыш керек го. Кооптун машинеси, кооперативный магазин. Так, май алмаштырыш керек. Мынакей мотор. Кыргызстандан келгенде жууган болчумун, 2 ай турду машинем деп. Мына 2 айда чаң болуп калыптыр кичине, көрдүңөрбү? Тиги айымдар, эжелер, күйөөңөрдү «Эй, капотуңду ач» дегиле. Тиги эме кылалы, тренд жасайлы. Айымдар, эжелер, күйөөңөргө, айдоочуларга «Машинеңди аччы, моторун көргөзчү». Тиги Сапар байкенин мотору менен сенин моторуң кандай экенин ошондо эле билинет кишинин айырмасы. Тамаша, ну көп не берите эме дегендейчи. Мынакей менин машинем моундай. Так, бияка суу куюлат, очиститель. Азыр эме, минералка куюп атам. Тормозной жидкость, воздушный фильтр, аккумулятор маленький. Биякта дагы фильтр, а жок, биякта эме, предохранительдер. Үч цилиндр, 600 куб. Так, майын текшерели. Май кандай болду экен, азыр көрөлү. Могу салфетканы ачайын, а то май тамып кетсе, мен жаман болом.